Бүгүн 8-нче декабрь түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясынын 7-нче пленардык отуруму өтүп жатат. Отурумда Казакстан Республикасынын делегациясынын өкүлү төрагалыкты Кыргызстандын өкүлүнө өткөрүп берди. Бишкек шаарында түрк тилдүү мамлекеттердин парламенттер аралык ассамблеясынын 7-нче жыйыны болуп өттү. Жыйында Түркпанын башкы катчысы болуп Кыргызстандын өкүлү Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков дайындалды. Түрк тилдүү мамлекеттердин парламенттик ассамблеясына төрагалык кылган Казакстандын делегациясынын өкүлү жасаган иштери тууралуу маалымат берип, Кыргызстандын Жогорку Кеңешинин төрагасы Дастанбек Жумабековду кызматка дайындалышы менен куттуктады. Биздин төрагалыгы кезиндеги маданий шараларга келсек, 2015 жылы Баку мемлекеттик университетинде Казак хандыгынын 550 жылдыгына арналган конференция өттү. Мындан тышкары жыйында ассамблеянын келечектеги ишмердүүлүгүнө жана парламенттер аралык кызматташтыкты арттырууга багытталган маселелер талкууланып, биргелешкен декларация кабыл алынды. Жыйындын жүрүшүндө уюмдун 2018 жылдын жана 2019 жылдын биринчи жарымына карата бюджети кабыл алынды. Дастанбек Жумабеков өз сөзүндө Кыргызстан төрагалык кылган маалда бир катар маселелерге маани берилерин айтты. Анын ичинде башкы катчынын милдеттери такталып, аны кызматтан алуу жана дайындоо жолдору жакшыртыларын, уюмдун бюджетинин аткарылышын аудит кылуу маселеси да караларын белгиледи. Жумабеков ошондой эле ассамблеянын ар бир пленардык жыйынын атайын теманын алдында өткөрүүнү сунуштады. Кымбаттуу достор, биздин парламенттердин биргелешкен күч аракеттеринен, өз ара түшүнүүсүнөн жана өз ара колдоосунан улам бүгүнкү күндө ассамблея бир тууган түрк тилдүү мамлекеттердин парламенттер аралык кызматташуусунун жалгыз платформасы. Муну биз сакташыбыз жана ар тараптан бекемдешибиз зарыл. Эскерте кетсек, түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясы түрк тилдүү мамлекеттердин 1992 жылы өткөн түрк тилдүү өлкөлөрдүн мамлекет башчыларынын биринчи саммитинен тартып келе жаткан узун мөөнөттөө кызматташуунун натыйжасында уюштурулган. Ассамблеянын мүчөлөрү болуп Азербайжан, Казакстан, Түркия жана Кыргызстан болуп эсептелет. Бүгүнкү жыйынга түркпага мүчө мамлекеттерден тышкары Өзбекстан менен Түркмөнстан ардактуу конок катары, ал эми Венгрия байкоочу болуп катышты. Асия Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.